Кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктардын топтому менен мен Парахат Мадалиева. Ошто сел агызып кеткен 5-чи жарандын сөөгү табылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда 1985-чи жылы туулган Б аттуу жарандын сөөгү Өзбекстан Республикасынын куткаруучулары тарабынан Андижан шаарындагы сайдан табылды. Маалым болгондой изделип жаткан жаран 14-чи июль күнү Ош шаарындагы борбордук базардан сел агызып кеткендиги тууралуу кабарланып, издөөгө алынган болчу. АКШ'нын президенттигине талапкер Дональд Трамп башын кыймылдатып жибергенде мерт кетмек. Бул тууралуу визуалдык видео тарады. Take a look what happened. Oh. Президент Ош шаарында жана Ош облусунда селден жабыркагандарга мамлекет тарабынан жардам берилерин айтты. Өлкө башчы кабар агенттигине берген маегинде каза болгондордун жакындарына көңүл айтты. Ал министрлер кабинетинин башчысын жеринде барын текшерип, жабыркагандарга жардам көрсөтүү боюнча сунуштарды киргизе турган комиссия түзүү тапшырмасы менен жөнөткөндүгүн билдирди. Мындан сырткары кыргызстандыктарды турак жайларын мамлекеттик камсыздандыруу уюмунан камсыздандырууга чакырды. Бул өрт, сел, жер титирөө же башка табигый кырсык болгон учурда мүлктү калыбына келтирет. УКМК кызматы Ташиевдин атын жамынган блогерлерге алдан боого үндөдү. УКМК кызматы Камчыбек Ташиевдин атын жамынган айрым белгилүү блогерлер жана интернет активисттер жарандардын маселесин чечүүнү убадалап, материалдык сыякы талап кылып жатканын билдирди. УКМК төрагасы жүргүзүлүп жаткан иштин алкагында УКМКнын кабылдамасына берилген жарандардын арыздарын жана кайрылууларын, ошондой эле мамлекеттик комитеттин электрондук почтасын, жарандардын кайрылууларын кароо тартиби жөнүндө мыйзам ченемдерине ылайык карай турганын баса белгилейт деп билдиришти атайын кызматтан. 25 жаштагы Айтурган Маматкулованын сырдуу өлүмү боюнча кылмыш иши башкы прокуратуранын көзөмөлүндө экенин кабарланды. Айтургандын өлүмү коомчулукта чоң резонанс жаратты. Күйөөсү тарап кыз суицидке барды деп ырастаса, маркумдун жакындары кызды күйөөсү өлтүргөн деп айыптоодо. Милиция кызматкери өзүн өзү өлтүрүүгө чакыруу беренеси боюнча иш козгоп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Өлүмдүн так себебин аныктоо үчүн соттук медициналык экспертиза дайындалды. Анын жыйынтыгы менен юридикалык баа берилерин башкы прокуратура билдирди. Дүкөнчү аялды сабап кармалган Эргул эркиндикке чыкты. Тараптар элдешкени айтылды. Экологиялык жана техникалык көзөмөл министрлиги жаныбарлар дүйнөсүнө келтирилген зыян үчүн айып пулдун суммасы жогорулатылганын билдирди. Өзгөртүүгө ылайык айып пулдун өлчөмү төмөнкүчө өзгөргөн. Ак илбес 2 миллион сом, мурдагы баасы 1,5 миллион. Тоо койлору, күрөң аюу, марал, бугу 1,5 миллион, мурда 1 миллион сом болгон. Тоо теке 300 миң сом, мурда 100 миң сом болгон. Ал эми ээлик 100 миң сом, мурда 50 миң сом болгон. Министрлик мыйзам бузгандар тууралуу маалымат берген жарандарга 50% сыйлык төлөнөрүн белгиледи. Жогорку кеңештин депутаты Тазабек Икрамов УКМКга суракка чакырылганы тууралуу маалымат тарады. Бул тууралуу 24 кежи өздүк булактарына таянып билдирди. Азырынча кандай жагдайда экени белгисиз. Эл өкүлү азырынча тергөөдө депутаттын уюлдук байланышы өчүк комментарий алууга байланыш жеткиликсиз болду. Жалпыга маалымдоо каражаттары өз булактарына таянып, УКМКнын жетекчиси Камчыбек Ташиевдин бажасы кармалганын жазып чыгышты. Спутник Кыргызстан агенттигинин маалыматына ылайык, АТО аттуу жаран алдамчылыкка шектелип 11 августка чейин камакка алынды. Президенттин тууганы Улан Жапаров дагы кармалганы айтылды. Ал биринчи рет 2023 жылдын июнь айында бажыдагы коррупциялык схемаларга катыштыгы бар деген шек менен Ички иштер министрлиги тарабынан кармалган. 4 айдан кийин үй камагына бошотулуп, иш сотко жөнөтүлгөн. Улан Жапаров президенттин аталаш бир тууганы Ракымжан Жапаровдун уулу. Бүгүн президенттин тууганы УКМК тарабынан кармалганы белгилүү болду. Ал оор кылмыш жасаган деп айыпталып, жабырлануучуга өзгөчө ири өлчөмдө материалдык зыян келтирилген. Мамлекет башчынын тууганы 19 августка чейин камакта болот.
Күн ичинде маанилүү делген жаңылыктар ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.